Коронавирустун кесепетин өз үстүн өткөн тарыхыбызга салыштыра турган болсок, кыргыз өлкөсү көз карандык мамлекет болуп алгандан кийин Москвадан келе турган 2 млрд 200 млн рубльдык субвенцияны жокко чыгарып, ошондо эң татаал учурга кабылганбыз. Биз дагы ошол экиндей татаал учурлардын биринде турабыз да. Ошондуктан мен ойлоп атам, эми оппозиция, позиция, парламент, өкмөт, президент баарыбыз биригип коронавирусту кандай кичине кичинеден илдетти жеңип баратабыз, экономикада дагы оорулууларды айыктырып мындан ары жашап кеткенди ойлонушубуз керек го деп атам да. Баарыбыз бирдиктүү нерседе ар бирибиз өзүбүздүн тажрыйбабызды, акылдарыбызды кошсок туура эле болот эле деп. Азыр жалпынан биринчиси ушул бюджеттин өзгөртүүлөрү боюнча, концепциясы боюнча мен финансы министр менен дагы жолугуп, биздин комитеттин төрагасына дагы айттым. Концепциясы боюнча меники кичине бөлөкчөрөөк көз карашым бар. Биринчиси, мыйзамды колдоп берип койсок, тышкы донорлор менен иштешип балким түшпөй кала турган. Менин оюм боюнча бул эң катуу пессимистичный сценарий деп коелу, ушундай. Минфин ошону алдын ала билиш керек. Баягы экономикада дноого качан чөйбүз дегендей, ошо эң катуу дноосу ушу 33 миллиард сомго чейин түшпөй калат деген. Мен болсо сунуштагам урматтуу биздин президентке Сооронбай Шарипчике, биздин лидер фракциясынын атынан коронавирус келердин астында чаралар катары өзүмдүн сунуштарымды бердим элем, премьерге дагы бергем. Мындай сунушту сиздерге берейин дегем да, 2019 жылдын көрсөткүчтөрүнүн баарын калтырып коелу. Биз ушу биздин комитетте 2019 жылдын көрсөткүчтөрүнө салыштырмалуу салык менен бажы инспекциясына биз жалпы жонунан 22 миллиард сомго жакын кошумча бергенбиз да. Ошо 22 миллиард сом кошумчасы жок, калганын аткарып бергиле деп атам да. Муну эгерде мыйзам менен болбосо, анда биз токтомду сунуш кылып атабыз, токтом менен бекитип өкмөткө биз ошондой милдеттеме койсок, 2019 жылдын силер бюджеттин показательдерин баарын аткаргыла, 10% ички дүң продукцияны түшүрбөгүлө, белли 4.5% түшсүн, нөл болсун, бирок 2019 жылдын көрсөткүчтөрү калсын деп. Ошондо бизде бир 12 миллиард сом запаста болуп калат да. Ошо 12 миллиард сомду түз эле бюджеттик резервдик фондко койсок, анан ошону экономиканы өнүктүрүүгө жумшасак. Так салык инспекциясы менен баж инспекциясына азыр биз бейиштей болгон эле мүмкүнчүлүк берип коюп атабыз да. Салыктын баары төлөнбөйт, чогулбай эле койгула, эчтеке эле кылбай эле койгула деп, мен көп андай туура эмес го деп ойлоп атам. Бир ушул сунушумду сиздер колдоп берет го деп өтүнүп атам. Өкмөттүн мына жогорку кеңештин токтому менен ошондойду бекитип берип койсок, бир 12 миллиард сомду биз ошол жака сунуштайт элек да. Бул биринчиси. Анан экинчиси, урматтуу финансы министр менен Бактылжан бай менен да сүйлөшүп атабыз. Эгерде ушундай позиция боло турган болсо, анда биз 450 миллион доллардын баш аягы көрүнүп калды чет мамлекеттен келе турган. Ошонун 250 миллион долларын Минфинге берип бюджетти турукташтырсак, бирок 200 миллион долларын ал жерден ошо бюджеттик резервдик фондко коюп коюп, ошону экономиканы оталдырганга жумшасак деген сунушту дагы берип атам да. Мындан тышкары ушу мыйзамды эле финансы министрлиги менен өкмөт макул болуп атат. Ушу чрезвычайный бюджеттин алкагында өкмөткө мүмкүнчүлүк берсек, өзүбүз деле азыр мына каникулга кеткен атабыз, андан ары шайлоо болгондуктан өкмөткө доходко жараша расход кылганды өкмөткө мүмкүнчүлүк берсек, жалаң эле ушул законго эле таянып тура бербестен, канча доходу келсе ошончо расход. Жана биз кассовое исполнение деп атабыз, 4-5 жылдан бери эле өкмөт ошондой кылып атат. Кийин анан өзгөртүүлөрдү оңдоп коюп атат, бирок азыр мыйзамды бузбаш үчүн ошолекини мыйзамга киргизип берсек, мына статья 19 прим дейт, ушулеки статьяны дагы колдоп берип койсоңуздар, азыр Абдыкайым менен чогуу биз сиздерге окончательный формулировкаларын таратып койсок, ушул мыйзам боюнча бул 2020 жылдын мыйзамдары боюнча. Анан эгерде мен жардамчым келдиби, бүт программаларды урматтуу коллегалар карап чыктым да. Антикризисный программаны дагы мына Эркин Шамсезинович менен дагы отуруп чыктык. Бүт программалардын эң чоң эки оорусу бар экен, бул эртең анан акча келсе деген эле да. А бизде азыркы периодда жакынкы 6-7 айда эмне кылабыз?
Эгер де экономикага антибиотиктерди берип, дополнительный акчаларды берип, коргоп колдоп кала турган болсок, биринчиден ылдый кулап бараткан экономиканы токтотобуз дагы, андан ары кичинеден үйдө көтөрүп кетебиз. Ошондуктан мен бизде бюджетный кодекс боюнча государственный резервный фондду белгилеп койдук элек, счету бар. 1 миллиард 25 миллион сомду сиздер менен чогуу өкмөт каршылыгына болбой атып коюп койдук элек. Ошо мына коронавируста жакшы жардам берди да башында. Биз ошондой эле мына Боорэке ушундай резервный фондду топтосок деп атабыз. Мына 700 миллион доллар болсо деп атабыз. Мунун биринчиси бул экономия по долгу. Тышкы карызды финансы министрлигине тапшырма берсек, азыр 28 миллиард сомдон ашык тышкы ички карызды тейлегөнгө жумшалган, бирок азыр мына 20-ка деп коебуз. Эң өнүккөн өлкөлөр баарына тапшырма беришти. Бизде өнүгүп аткан өлкөлөрдүн баарын карыздарын жылдыргыла деди да. А 10 деген атайын резолюция кабыл алды, таптакыр кечкиле деп атат да. Бизде болгон өнүгүп келаткан өлкөлөргө карыздарын таптакыр кечкиле дейт. Ошондуктан суранып атам, быйылкыга эмес, эмдиги жылкыга дагы 2 жылга бүт карыздын баарынан отсрочка алгыла. Тышкы карызы да, ички карызы да. Бирок эми быйыл уже жылдын жарым жылдыгы болуп калды, 28 миллиарддын жок дегенде 12 миллиард сомун экономия кылып калайлы. Бул корголгон статья. Ошондон 150 миллион доллар болот экен, аны ушу гарантийный фондко кое берели. Экинчиси налоговый льготалар. 22'den 25 миллиард сомго чейин экен, айыл чарбасынан башкасынын переработка баардык айыл чарбаны калтырып койсок льготаларды. Калган баарын жок жоюп койсок, аяктан дагы 150 миллион доллар жылдын аягына чейин түшөт деп атам да. Мына ушулки 300 миллион долларды бияка берсек, эң чоң биздин резервибиз мына улуттук банктын эл аралык валюта эме резервтери да. Биз муну 3 айлык импорт такыр бир күн импорт токтоп калса, анда 3 айлык импорттун баарын ушу резерв обеспечивать этет деген бир максаттарынын бири ушу болчу. Азыр ошондой ситуация болду. Бүт границанын баары жабылды, импорттун баары токтоду, биз резервди киргизгенге шарттар болду. Анан ушулкени карап биз 200 миллион долларга өкмөт баалуу кагаздарын чыгарып 200 миллион долларды алып программа количественного смягчения деп коет. 2008 жылдан бери бүт өлкөлөр ушуну колдонуп келатат. Биринчи жолу ушу коронавируска байланыштуу биз дагы ушуну колдонуп 200 миллион долларды бияка берсекпи деп атабыз. Анан жана мен башында айтып кеткен 450 миллион доллардын 200 миллион долларын дагы баарын эле жеп ичип салбай быйыл 200 миллион долларын ушу гарантийный резервный фондко коюп 700 миллион долларды жылдын аягына чейин биз экономикага киргизсекпи деп атам да. Эмесин көрсөтүп койсоң, андан башка дагы эң биринчи слайд. Буга чейинки слайдды көрсөтүп койсоң. Мына Боорек кайсы акчаларыбыз дагы бар биздечи. Мен өкмөттү такыр түшүнбөй атам, парламент жардам бербесе болбой калды. Биз EAS-ке кирип атканда биринчи тапта 500 миллион доллар берген да бизге. Антики жанагы фонд развития кыргызско-российский фонд деп мына да 500 миллион доллар берген. Биздин ошо убактагы өкмөтүбүз 260 миллион долларда Москвага чыштап коюптур да. Ошону ала албай атышат да. Булардын мүмкүнчүлүктөрүнүн баары уже бүттү окшойт. Биздин парламент Госдумага кайрылайлы, Россияга кайрылайлы. Эмне бизди алдап атасыңар, бул кандай? 500 миллион долларды 3 жылдын ичинде биз сарпташыбыз керек эле. Андан кийин дагы 500 миллион доллар антикризисный фонд Евразийский банкта 1% менен бизде резерв турат. Биз EAS-ке кирип аткан макулдашалардын баарында турат да. Ошондуктан 260 миллион долларды мен 3% менен эсептеп атам 15 жылдан бери жок дегенде бир 50 миллион доллар кошулду го депчи. Аякачы. Ошондо 310-320 миллион доллар болот экен, ошону сөзсүз түрдө алып келиш керек. Эмне эле жалдырап сурап атат биздин акчаны, биз жалдырап жүрөбүз да. Мага пока түшүнүксүз. Договорңарды көрсөткүлөчү, эмне үчүн коюп койдуңар, ала албай атасыңар десем, договорду мага эч ким пока көрсөтпөй атат да. 300 миллион долларды аяктан алсак, өзүндө былтыр 1 январга 80 миллион доллар келген, дагы акчалар келе турган болсо, 500 миллион долларыбыз бар кыргызско-российский фонд. Мына ушунун 200 миллион долларын улуттук банкка берип, муну сом менен кайра кредитке берели. Кредиттердин баасы 4-5%дан ашпаш керек. Бул жерден өкмөт дагы макулдап атат, биз да макулдап атабыз. А калган 200 миллион долларым болсо, доллар менен эле быйыл жылдын аягына чейин ушу 500 миллион долларды бүтүрүшүбүз керек кыргызско-российский фонд. Жанагы мен айтып аткан 700 миллион, анан бул 700 миллионду. Анан мындан тышкары азыр көрүнбөй атат бул жерде. Социалдык фонддун 200 миллион доллары бар. Тилекке каршы азыр анын баары баалуу кагазда экен Минфинден. Бирок биз ошо 14-17 миллиардды экономикага киргизишибиз керек да.
уже Минфин ойлонсун, аны кантип кайра ал баалуу кагаздарды акча кылып берет. Анан теневая экономика деп атабыз. Биз эгерде ушу 1 миллиард доллар жылдын аягына чейин киргизсек, биз ошондон кайра салык төлөөчүлөргө гана жардам беришибиз керек да. Салык төлөйм деп контрольный кассовый машинаны алып бизге иштегендер да. Анан биз мына коронавирус сопутствующий хронический оорусу бар кишилердин баарын жайлагандай эле азыр экономикада да биздин хронический ооруларыбыз бар, бул импорто зависимость. Анан контрабанда деген, корона контрабанда болуп атат да. Ушу экөөнү жок кылбасак, биз экономикабыз астыга жылбайт. Ушундай акчаларды сиздерге сунуштап атабыз. Муну дагы эмки жылдын бюджетинде ушуну эсептегенди көрүп, кайсы каналдар менен чогултуп, топтоп, анан кантип кайра бере турганын жазасак деп атам да. Анан ушу резервный фондто ушулар акчалар кала берсе, 1 миллиард долларга чейин акча кала берсе, анча мынчасы келсе 2023 жылы сырткы карыздын көлөмү 402 миллион доллар болот. Бизде жок дегенде 300-400 миллион доллар кайра келип калса, бир 2-3 жылдын ичиндеч экономика соңолуп кетет, бирок бирдеме боло турган болсо, тышкы карызды биз тейлеп кете беребиз. Ушул экинде антикризистик программаны дагы сунуштадык. Өкмөт каршы эмес, бирок мен жана айтып кеткендей, муну эртең эмес. Анан жалпы баарына эмес. Кластерлик кылып, жумуш орунду ким сактайм десе, ким салыкты төлөйм десе, ачыкка чыгам десе, ошолордун баарына акча керек дегендин баарына акча беришибиз керек да. Улуттук банк бул жолу эми инфляция менен эле валютаны курсун карап отура бербей, азыр эми экономикага жардам бериш керек. Мен тамашалап сунушта кылып көрдүм, айттым, азыр финансы министринин ушу законду кабыл алгандан кийин Нацбанкка бир 3 айга жиберсек, финансы министринин 3 айга Минфинге коюп койсок, 1 сентябрга чейин акчанын баарын алып алат эле ошол жерден. А так ар бир өзүнүн кызыкчылыгын кармап эле резервти биз ишке киргизе албай калчыдай болуп атабыз да. Мына ушундай нерселерди эгерде турмушка ашыра турган болсо, урматтуу коллегалар, биз жеке эле падениянын токтотпойбуз, биз өсүшкө дагы мүмкүнчүлүктөрдүн баарын беребиз да. Эң акыркысы дерегулирование полностью болуш керек да. Жылдын аягына чейин бир дагы текшерүү болбош керек. Бизнестин баары цифровой форматта заявительный принцип менен ачылыш керек да. Анан эгерде сиздер туура көрсөңүздөр, азыркы жумушчу орунду ким ашса, ошолор азыркыдай 27% соцфондко төлөбөй, 10% эле төлөсө да. Бүт баарын кызыктырсак жумушчу орун ачкандарга да. Мына 10% эле социалдык фондко, особенно промышленности, там где добавленная стоимость создается, ушунун баарына ушуларды жазасак жакшы болот эле, урматтуу коллегалар. Концепциясы боюнча, мыйзамдар боюнча менин өзүмдүн көз карашым ушундай да. А то азыр май, июнь болуп кетти, биз кетип калабыз. Сентябрга чейин өкмөт ойлоно берсе, бизнеске өтө эле кыйын болуп калат да. Рахмат.